Имам Шафи рахматулла алейх зина жөнүндө бир шер алып келген экен. Инна зина кордун фаин ахразтаху кана алвафа мин ахли байтик фаалам. Албетте, зина дейт. Бул зина инсанга берилген карыз. Эгер бир инсан зина кыла турган болсо, бул карыз. Кана алвафа мин ахли байтик фаалам. Эгер сен ошол карызды алган болсоң, бирөөгө зина кылган болсоң, анда билгин, сен сөзсүз аны төлөй турган учур келет. Ма язни фи байтин би алфай дирхам фи байтихи юзна би гойри дирхам. Кайсы бир инсан бир үйдө 1000 сом же 2000 сомго зина кылса, анын үйүндө, билип койсун, бекер 1 сомсуз зина кылынат деди. Бекер эле 1 сомсуз анын үйүндө зина болот. Эмне үчүн? Карыз алдың, карызды төлөй турган учур бар дейт. Бул зина инсанга милдет, карыз болуп калат экен. Ошон үчүн тобо кылыш керек. Эгер ал ишке бара турган болсо, инсан тобо кылыш керек. Эртең кызыбыз бар, эртең аялыбыз бар, элден келин кесегибиз бар. Ошолордон ошол карызыбыз кайтып калбаш керек. Эмне үчүн мынчалык күйүп айтып атабыз? Себеп көп көрүп атабыз. Шаарда 2021-жылдардагы статистика, мен бир СМИшник балдар менен сүйлөшүп калганда айтты, эсептегенбиз кол менен дейт, мына Ош шаарында 100дөн ашык сойкуна бар дейт, 100дөн ашык. Мусулмандардын жашаган жеринде бул уят эмеспи? Эмне үчүн ошол сойкулар чыгып атат? Эмне үчүн ошол сойкулар пайда болуп атат? Эркектер барган үчүн пайда болуп атат ошол. Эркектер Кудайдан коркпогон үчүн болуп атат ошол. Кой деген кожо болбогондугу үчүн неме кылып атышат ошолор. Бардык ошол жерге, мынау ХБК тарапта кетип атканда, поезддин жолунан өткөндөн кийин дагы турушат экен жолдун боюнда. Айтпайбызбы ошолорду? Бирөөбүз болсо, эки жөөбүз болсо дагы, жок дегенде колубуз менен, болбосо тилибиз менен айталы ошого окшогон нерселерди. Жетелешип кетип атабы, бул ким сени? Илгеркилерде бар эле ошол жакшы нерселер. Эки адам никесиз жетелешип кетип аткан болсо, айыл апада сөз тарайт эле. Азыр андан да коркпой калышты да. Ошонун эсебинен дагы кичине болсо да токтоп турушат эле. Ошол жерге бир эки жолу СМИшниктер менен кирип бардык ошол поезддин жолундагы немелерге. Бир эки жолу сотрудниктерди чакырдык, айттык. Аяка чакырсаң, буяка качат, бияка чакырсаң, аяка качат. Ошол жерде таксилердин да кулагына алтын сырга. Таксилер да жүрөт экен ошол жерде, ошол сойкуларга кызмат кылып. Табып аткан адам тамагын каяктан келип атканга көңүл бурбай ошол таксилер. Бир сойкуну ташып жүрүп, сойкуну дагы сойкулук алып барып жүрүп, сен кандай ошол тамакты кантип үй бүлөңө алып барасың сен? Кээ бир сотрудник ГАИ кызматкерлерине айтсаң, эми бул биздин ишибиз эмес, бул менин ишим эмес, сенин ишиң эмес. Анда кимдин иши? Сенин ишиң болбосо, менин ишим болбосо, башка бир мусулмандын иши болбосо. Бул жерде мамлекеттик кызматчы же мамлекеттик кызматчы эмес деп бөлүнбөйт. Балким ар бир мусулмандын милдети ошону токтотуш. Кайдыгер карабайлы. Ошонун эгер кесепети келсе, алардын өзүнө эмес, жалпыга келип калышы мүмкүн. Жок дегенде ошолорго кичине болсо дагы. Мен айттым, эки үч сотрудниктерди чакырып айттым. Ушуларды бир нерсе кылайлы, айткыла. Айтсак, таксыр дейт. Буну айтканыбыз менен баары токтото албайбыз дейт. Мени токтото албайттырсың. Мен сага бир окуя айтып берейин дедим. Бир окуя айтып берейин. Ушудан кийин дагы бар ошолорго бир ооз айтпасаң, анда өзүң билесиң дедим. Болуптур, айтыңыз деди. Ал окуя кайсы? Билебиз, Ибрахим деген пайгамбар өткөн. Ибрахим алейхисалам, Ибрахим алейхисаламды өз доорундагы мушриктер 6 ай бою отун топтойт, Ибрахим алейхисаламды күйгүзөйүн деп. 6 ай отун топтойт. 6 ай отун топтоп, жанагы отунду ушундай бир чоң жерге жагат, ал жерге алып барып, жете эле алып барып киргизе бериш мүмкүн эмес эле. Отундун алоонун табы ысык, ушунча катуу эле. Анан жанагындай ташаткан немелери менен Ибрахим алейхисаламды чыгарат дагы атат. Аткандан кийин Ибрахим алейхисалам оттун ичине кирет, бирок сырттагыларга от күйүп аткандай көрүнөт эле. Бирок Ибрахим алейхисалам киргенден кийин ал оттун ичи гүлзар болгон. Бирок сырттагылардын баардыгында күйүп аткандай көрүнөт эле. Анан ошол мезгилде бизде, билесиздер, чабалекей деген жаныбар бар. Үйдүн ичине үй салынат. Үйгө, мечиттердин айбандарына неме кылган кичинекей куш бар. Бизде, элибизде сөз бар эле. Чабалекейди өлтүрбө, өлтүрсөң убал болот дейт. Эмне үчүн? Себеп чабалекей ошол Ибрахим алейхисалам күйүп аткан мезгилде оозу менен тамчылап суу ташыган. Чабалекейден сурашат. Сен кичинекей бир чабалекей болсоң, ташып аткан сууң бир тамчы суу болсо, аны оттун чоңдугуну кара, сенин алып келген сууң отко жетпестен эле эрип жок болуп атат го, барып өчүрө албайсың дейт. Ал чабалекейдин жообуну караңыз, туура, мен өчүрө албастырмын. Туура, мен ал отту өчүрө албайм. Бирок эртең кыяматка барганда, Кудайдын алдына барганда, Менин пайгамбарым күйүп аткан мезгилде сен эмне кылдың дегенде, мен ошону өчүрүүчүлөрдүн катарында болдум деп айтайын дейт. Өчүрө албасам дагы, ага салым кошкондордун эмес, ага барып жүргөндөрдүн эмес, балким ошол отту өчүрүүчүлөрдүн катарында болоюн дейт. Ошол чабалекей же жокпузбу? Туура, сиз менен биздин бирөөбүздүн, экөөбүздүн айтышыбыз менен ал зына иштери токтоп калбас. Бирок унчукпай калган болсок, эрте кыяматта бизден сурабайбы Кудай Таала? Ошол жерде зына болгондо көзүңдү жумуп өтүп кеттиң го деп сурабайбы? Жок дегенде ошол чабалекейче болуп, жок дегенде ошолорго кичине болсо бир эки ооз сүйлөгөндөрдөн болбойлубу? Колубузда күчүбүз болсо, колубузда бийлигибиз болсо, ошону токтоткондордон болбойлубу? Пайгамбар алейхисалам бир күнү сахабалар менен кетип атканда, сахабалардын арасында бирөө айтат: «Кыл, Аллахтын каргышына калгыр», — деп эшегин каргыштайт. Пайгамбар алейхисалам айтат: «Ким азыр каргыш тиледи?» Сахаба айтат: «Мен», — дейт. «Чык, эшек пешегиң менен бул жерден жоголуп кет», — дейт. Эмнеге десе, эгер Аллахтын каргышы эгер эшегиңе түшө турган болсо, эшегиңдин өзүнө эмес, жалпыбызга кошо түшөт дейт. Эгер ошол сойкуларга болгон каргыш келсе, сойкуларга азап келсе, сиз менен бизден аттап өтүп кетпейт, жалпыбызга келет, билип коелу. Ошон үчүн сиз менен бизге милдет кылган бул нерсени. Бир жаман иш көрдүңбү, кудуретиң жетсе колуң менен, жетпесе тилиң менен, ага да жетпесе жүрөгүңдөн жаман көр деди. Келиңиздер, жалпыбыз зынага каршылардан болойлу. Ошол Лут коомунун ушундай бир бузукулук, эркек эркек, аялга аял баргандардын иштерине каршылардан болойлу. Аларга салым кошкондордон, алардын келүүсүнө жардам бергендерден болбойлу. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.